күндүн орчынды окуя кабарлары жаңылықтар маалымат программасында аны мен азамат баетов Саламатсыздар ба. Үстіздегі жылдың 23-ші мартына қарата Қырғыстанда коронавирусты жоғызған жаңы үшір қатталған жоқ. Бұл туралы республикалық штаптан қаварлашты. Еске салсақ, ұшыл тапта COVID-19 вирусы менен оғырған адамдардың саны 14. Алар 6 еркек 8 аялым. Бейтаптарын арасынан жалаба тобылысында дарыланып жатқан екі адамдың авалы ортачы оғыр деванықталып, 1949 жылы еркек бейтап жарын жандандыру бөліміне қоторылды. Алеме қалған 12 бейтаптың авалдары қана аттандырарлық. Менің қарым менің қарымқатнашта болған 628 адам табылып, үй карантин алынды. Берлей кетсек, Салматтықты сақтыу министері 18 мартта Қырғызстанда коронавирус жоғызған алғачықы үшір қатталғандығы туралу малымат айтқан. Біздің өлкөді дағы коронавирус инфекциясы өзін сіздерге белгілі олғандай бүгін көгінді 14 үшір қатталу отырат, аларын ішіне 8 аял, 6 еркек жаран жалал абад инфекциялық инфекциялык ооруканасында госпитализация уланган 1949 миң жүз эркек жарандын бүгүнкү күндө реанимация бөлүмүнө которулду ал эми аял жараны болсо ә, ошол эле инфекциялык бөлүмдө андан ә, ары дарыланып жатат калган он эки жарандын ә, ден соолугунун абалы ә, салыштырмалуу канааттандырарлык ә, деп айтып кетсек болот кыргызстандын чек арасынан өткөн жактарга карата карантиндик чаралардын шарттары өзгөрдү коронавирус инфекциясынын андан ары жайылышын болтурбоо үчүн саламаттыкты сактоо министрлиги бірінші жана экинчи категориядагы өлкөлөрдөн келген жарандарды үч күнгө обсервация жайларына жөнөтүү чечимин кабыл мындай чара өлкөдө өзгөчө кырдаал режимин киргизүүгө ошондой эле чет жактардан келгендер ооруну жуктуруп алуунун жогорку тобокелчилик шарттарында узакка чейин жайгаштырылган жагдайга жана республикада анын сыртында дагы коронавирустун жайылышынын учурдагы темптерине байланыштуу көрүлүп жатат ковid он тогуз коронавирусуна текшерүү таза жыйынтыктарын көрсөтсө келген жарандар үй шартында карантинге жөнөтүлөт буга чейин кыргызстанга келген жарандар коронавирустук инфекциянын клиникалык белгилери жок болгон учурда гана үй карантинине жиберилчү Республикалық штаб тышкы иштер министрлигинин маалыматына таянып ирандын аймағында қалып қалған айдоочулардын мәселесі шешіліп, алар мекенине қайтып келетқанын маалымдады штабтын маалыматы боюнча учурда алтымыш айдоочунун 21 бири орусияда турушат алар орус қазақ чек арасындагы кароөзек көзөмөл бекетіне бағыт алышты ал эми он жүк ташуучу машине азербайжан орус чек самур көзөмөл өткөрмө бекетінен өтүү үчүн кезекте турушат 25 беш жүк ташуучу автоунаа казакстан аркылуу кыргызстанга бир айдоочу Қазақстанның жараны болғандықтан орыс Қазақ чек арасында карантинге алынды тышкы иштер министрлиги мәселесі маселеси көзөмөлдө екенін, алар менің байланышта тұрғанын малымдады. иран түркменстан чек арасында коронавирусқа байланышту, карантинде қамалып қалған қырғыз айдоочулары алып кетүүнү сұранып, президент сооронбай жээнбековко кайрылган Бұл айдоочулардын бары қырғызстанға қайтқанда обсервацияға алынары кабарланды Қырғызстан коронавирусты тез аныктоочу 5 тест сатып алды коронавирус үлдеттін тез арада аныктоочу 5 миң экспресс тест саламаттықты сақты жана тұшқы іштері министрликтери арқылы Қытайдан сатып алынды Бұл тууралуу саламаттықты сактоо министрлиги экспресс тест финансы министрлигинде ашылған эсепке түшкөн қаражат қалынды. Бұл эсеп коронавирустың жайылышына жол бербі мақсатында ашылған. бул тест менен илдетти жыйырма мүнөт ичинде аныктоого болот адистер бул экспресс тест менен бүгүндөн баштап иштей башташат саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча мындай тест кытайда жана түштүк кореяда абдан натыйжалуу болгонун көрсөттү ош шаарынын көчөлөрү дезинфекцияланууда ар күнү эртең менен шаардын аймагындагы баардык көчөлөр жана тротуарлар залалсыздандыруучу тийиштүү аракеттер көрүлүп жатат өпкөнү сезгентүүчү вируска бөгөт коюу жана жайылтпоо үчүн өлкө болгон күчүн жумшоодо өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору жана шаардык мэрия менен биргеликте залалсыздандыруучу каражаттар қала аймагына чачылып жатат ар бир өрттүк унаадагы төрт тонналық сууга керектүү каражаттар кошулуп даяр болған. Ертеменің күніні 128 тонна залалсыздандыруучу каражат себилүүдө коронавирустун алдын алуу боюнча шаардын ар бир көчөсүндө жүрүп атат бул иш чарага жаран коргоо кызматтары зеленкоз тазалык ә, май кызматтары баардыгы тартылган күндө элдин коопсуздугун коронавирустун алдын алуу максатында шаардын баардык көчөлөрүнө дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүдө Бишкек менен ошто автобус троллейбустар қаттап баштады. Ордо қалада номер 6-7-8-9-18-21-22-36-38-42-46-48 автобустар хаттамына жықты. Алеми ош шарында номер 1-й, номер 2 троллейбус жана номер 12 номер 13 автобус қаттамдары эрттенмен жана кеінде қаттайды. Өлкөді 22-й марттан тарта коронавирусту жайылтпо мақсатында өзгөче қырдаал режиме киргізілді. Бұл режим бир айға созылады. анын алкагында қатар катар чектөөлөр киргизилип маршруттук таксилер іштен алынды кыргызстандын милициясы күчөтүлгөн тартипте іштеп жатат ички иштер министринин орынбасары басары алмаз орозалиевдин айтымында өлкө аймагына өзгөчө кырдаал абалы киргизилгенине жарандардың жарандардын қамсыз камсыз кылуу максатында 6500 алты миң жеке құрамы ишке тартылып күчөтүлгөн режимде иштөөдө ар бир аймаққа санитардық карантиндік карантиндик посттор уюштурулуп милиция менен дарыгерлер нөөмөттө турушат ардактуу бұл саатқа саатқа даярдалган маанилүү делген кабарлардын топтомун мына түзді түздү жена башқа башка сіздер сиздер ош Расмей сайтынан оқып ютуб парақшасынан көріластар. Амандықта амандыкта